Аптадагы 7 күндүн мүнөздөрү. Кыргыз сарисепчилигинде 7 күндү бир убакыт бирдиги катары кароо менен кошо, анын ар бир күнүнүн мүнөзүн өз жашоосунда ырымдап, күн тандоо салт калыпташтырган. Бул жөнүндө эмекин сарисепчиси Касымбек Сейдакматов мындай баянды келтирет: Кыргыздар шаршемби күндү кара шаршемби дешип, аны оор күн деп билишинде чыгыш элдеринде тараган жогоркудай түшүнүктөрдүн жүлдөрү сакталып калган. Шаршемби Меркурийдин колдогон күнү экени маалым болгон эле. Ошол күндү колдогон планетанын өзү кытай, чавшан, корей, жапон элдеринде кара түстүү болуп таанылат. Кыргыз эли да Меркурийди кара түстүү деп билип, ал колдогон күндү кара шаршемби деп атаганы да даана көрүнөт. Кытай, корей, жапон элдеринде Юпитер жыгач, көк, жашыл, Марс от, кызыл, Сатурн топурак, сары.